Ай. Баарыңыздарга салам, урматтуу достор! А биз болсо айылга келдик, Катыраңдын жергесине. Менин өзүм атам Катыраңдан болот, Катыраңдын Кумдөбө деген жеринен болот. Вот ушул айылда менин чоң энем жашайт. Бул чоң энемдин үйү, Медер абамдын үйү. Ошол, туугандар, эртең коноктособуз эртеге. Ошондуктан бүгүн кызматка келдим. Бул жакта менин балалыгым өткөн, почти 70-60%. Бул жак өрүктөр көп, биз жакта өтө өрүктөр көп. Жайында келип, күзүндө бышат да, күзүндө келип жыйнайбыз, жардам берген келебиз. Алмалар любой түрү бар: кызыл, жашыл, сары. Эски үйү. Бул жакта шаптоолу. Анан бул жака мака.